Былтыр 11 декабрда біз өкіметке тапшырма бердік әлі. Бірінші миграция қызметінің өкілшілігіне мекен карт қашан кіреді? Жақында біз мигранттармен жолығып келдік, сұрап жатты. Екінші тышқы істер министрінің өкілшілігіне мына қарасаңыз 20 қырғыз жоқ жерде ардақты консул бар. А 20 мың қырғыз жашаған Челябинске де ардақты консул жоқ. Ардақты консул бұл қырғызстанның граждандарына қызмет етуі керек. Ойлап көрсеңіздер, біздің ішкі дүң продукция 6 миллиард доллар болса, ошоонун 3 бирин мигранттар өрөтөт. Биз ардактуу консул институтун киргизүү менен мамлекеттин маселесин чечип атпайбызбы? Айлык да бербей, кызматтык машина да бербей, офисте бербей. Болбосо алар 300 сомдук справка үчүн Иркутскиге, Новосибирскиге келет 3000 километр. 3 күнгө кетет. Биз ошол полномочияны ардактуу консул институтуна бербейлиби? Үчүнчү ошол токтомдо өкмөттүн өкүлүнө. Былтыр айттык эле, жаңы мыйзам өзгөртүү киргизип, жылына бир жолу мигранттар күнү деп белгилеп, июнь аягында. Ошол кыргыздар көп жашаган, диаспора 10 миң жашаган лидерлер ушул жака келип, өкмөт да бир жылда бир алардын астына отчет берсин деп. Ушул мыйзамды өкмөт качан алып келет? Бул боюнча комитеттин токтому бар. Бир жыл болуп кетти. Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар, саламатсыздарбы, урматтуу Каныбек Капашович, мамлекеттик миграция кызматы саскачы Нурлан Шерипов. Биле кеч керек, урматтуу Каныбек Капашович, чынында эле мекен карт маселеси көтөрүлгөн. Азыркы убакта вице-премьер-министр Өмүрбек Алтынай-Сейитбековду 3 ноябрда атайын тескеме чыгарып, ошонун негизинде азыркы убакта мамлекеттик миграция кызматында атайын өкмөттүн ведомствоаралык тобу түзүлгөн, ага 9 мамлекеттик органдын өкүлдөрү кирген. Ошол жерде биздин мекендештерге максималдык түрдө преференцияларды берүү боюнча маселелер каралып атат. Ошонун ичинде каржы маселелери боюнча, уюштуруу маселелери боюнча, жер маселелери боюнча и негизги концепт ошол биздин мекендештер ошол мекен картага ээ болуп туруп биздин кыргыз республикасынын жарандары менен тең бирдей укуктарга ээ болуу маселеси каралып атат. Шайлоо жана мамлекеттик кызматтан сырткары азыр ушул маселенин үстүндө иш тобу жигердүү жумушту баштап иштеп атат. Рахмат. Жок, сиз мөөнөтүн айттыңыз, 1-январга бүтөбү? Мигранттар ошону сурап атат. Муну айтып келгенибизге 2 жыл болду. Аларга ар бир күн кымбат, чет жерде жүргөн кыргыздарга. Канек Капашович, аракет кылабыз. Рахмат. А экинчи суроо тышкы иштер министрлигине. Россиянын 10 ашык шаары бар. 10 миңден 40 миңден кыргыздар жашаган. Саламатсызбы, Канек Капашович. Бул жогорку кеңештин тапшырмасы боюнча тышкы иштер министрлиги 2017-2018 жылы 3 ардактуу консулдук мекемени ачты. Кайсы шаарларды айтсаңыз? Южно Сахалинск, Томск, анан Арменияда город Бирюгаван деген. Эми ошо Арменияда канча кыргыз бар экен? Арменияга кыргыздын саны аз, бирок инвестиция тарабынан жакшы эмелер келип атат, предложениялар. Армениядан канча инвестиция келди Кыргызстанга? Кандай дедиңиз? Армениядан канча инвестиция келди Кыргызстанга? Азыр баары проект түрүндө. Анда инвестор берем дегендин баарын ардактуу консул белгилейт. Ардактуу консулду чет элдик жаранга эмес, Кыргызстанга инвестор. Челябинскиде 20 миң кыргыз бар. Ошол 300 сомдук справка алыш үчүн 7 саат жол жүрүп Новосибирск керек. Ошол сиздин бир тууган айылдаштарыңыз. Бул 10 секунд кошуп бериле. Мындай болбойт. Силер жаңы жоба иштеп чыккыла. Ошол жаңы жоба ылайык ал эл аралык комитеттин макулдугу менен гана бекиш керек. Бул маселе боюнча Канек Капашович, дагы бир маалымат, Сочи шаарында дагы буюрса жакынкы арада биздин ардактуу консулдугубуз. Рахмат.